8 mayda Kırgız-Tajik çekerasında çırk kayradan kaytalanıp 3 asker ok çeken. Birinin havalı oor. Al emi 2 askerdin den soğuluğu ortoço oor dep bağlanıp jatat. Alar 9 mayda Borbor kalaadagı oorkanaga kotorulgan. Ülkü başçı alardan kabar aldı. Kulayım oldu Rahmat. Көкташ айылындагы тажик аскерлеринин кол салуусунан жергиликтүү тургундун үйү өрттөнүп кеткен. Турак жайды куруп берүүнү өкмөт мойнуна алды. Жергиликтүүлөр качанкыга чейин эле үй жайы өрттөнүп кордук көрө берерин билдиришти. Ошондой эле чек ара көйгөйүнө күбө болгон эл бир гана тажик тарапты күнөөлөбөстөн коңшу өлкө менен маселени чеч албаган өкмөт мүчөлөрүн айыптап келишет. Документ 2 жылдан бери жүгүрөттөр, документтен бербейт. Мана светибиз чатак, мана окудагым 2-3 Самаркандыкка барды, Баткенге барды. А мана оңдоп беребиз, ана оңдоп беребиз деп светти оңдоп отур. Эч ким энди түзүк карабай жатат. Бийликтен мен лично үмүтүм калган жок. Мына жерди тажиктики деп бийлиги өзү айтып атса, мына биз каяктан үмүт арттырабыз алардынчы? Муну Жеңиш Разаков вице премьер болуп турганда келип турмай деп адамдарга кол койдуруп кеткен да. Тажиктин жери сен бери кол коюп бербесең биз алмаштырабыз аяктан деп. Болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп кол койдуруп кеткендер болгон да. Канча айыл менен кол койдурган? Мен угушум боюнча 6-7 жетеу деди да. А мага келген мен кол койбойм деп кол койбой койгон. Жогорку кеңеште Тажикстанга көз каранды болбой, мамлекет өз мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, чек араны жабуу сунушталды. Вице-премьер-министр Акрам Мадумаров Кыргыз-Тажик чек арасын жапканда өлкө экономикасы жабыркайт деген сөзү коомчулуктун сынына калды. Акрам Камбара, сиз эми жакшы билесиз, эми бизге алар түшүнбөй атса кошуналар. Эл да тажап бүттү да уже. Эми аскерлерибиз өлүп атса, ондой жаракат алып атса, элдерибиз биздин өзүбүздүн жерибизде үйүбүздү күйгүзүп атса. Бара алабызбы ошол жолго биз? Бизге бүгүнкү күндө экономикалык ырчактан албетте сиз айткандай 82% Согди областынын кандайдыр бир деңгээлде мындайча айтканда бизге зависимый бар. Ал боюнча биз мына жакын 1-2 күндүн ичинде кайрагач постуна, өзүңүз билесиз, кайрагач постуна толук кандуу жапканга барабыз. Чек ара көйгөйүн эртерээк чечпесе жаңжал мындан да ырбап кетэрин адистер эскертишет. Ал үчүн коңшу мамлекеттин өкүлдөрү менен мунасага келе ала тургандай адистер зарыл. Мына чек араны карагыла, мына ушул жактан бизде чоң проблема болот деп. Мына азыр проблемалар башталып атат. Чек арада ок атыш болду, эч кимиси барып койгон жок. Мындай кадрлардын эмне кереги бар? Мен өзүмүн баракчама, Facebook баракчасыма жазып чыктым Сооронбай Шариповичке, президентке кайрылып. Азыр да кеч бололук да. Кадр маселесине көңүл бурушун. Сталин бекер айткан эмес. Кадрлар барын чечет деп. Бул эл менен маселени тезирээк чечип албасак, бул аягы оор абалга элибизди жер оолабары алып келип коюшу мүмкүн да. Мунун варианттары бар да чечтин, варианттары бар. Мына ошого историяны жакшы билген азаматтар, бийликте турган азаматтар, элдин менталитетин билгендер жыйылышып, акылдашып, алмашууга чейин барыш керек да. Баткендеги чек ара тилкесинде бир гана жер талашуу маселеси эмес, аткесчилик дагы күч алганы көптөн бери жергиликтүү эл айтып келет. Элдин оюн депутат Исхак Пирматов дагы бышыктады. Эске салсак, жыл башынан бери Кыргыз-Тажик чек арасынан 22 рет аткесчилик фактысы катталган. Контрабанданы мүмкүндө күйүүчү, майлоочу заттардан баштап жана курулуш материалга чейин көмүр Сүлүктүнүн көмүрү 100% кетип атат ошол жакка. Курулуш материал, акарачка, кока-коладан баштап бүт азык-түлүк заттарынын бардыгы мына жолчулар дагы жакшы билет.
Бардык укук коргоо органдары аябай жакшы билет. Күнүнө мендеги расмий эмес маалымат боюнча күнүнө 1,5 миң тоннага чейин жүк кирип жатат. Ошону жок дегенде эми бир ай болбосо бир жума 10 күнгө жапканда бир жылыш болот эле да. Чек ара кызматы да кыргыз-тажик чек арасында аткесчилик бар экенин танбайт. Контрабанда бүгүнкү күндө жок деп айтпайм. Бул бир эле кыргыз-тажик чек арасында эмес. Кыргыз-өзбек, кыргыз-казак чек арасында дагы болуп жатат. Ал жерде ошол контрабандалык жол менен алып өтүүнүн мен ойлойм кээ бир биздин жарандар дагы аралашкан болуш керек. Чек арадагы тараптуу таш ыргытуулар, ок атышуучулар буга чейин да катталып, анда бир аскер адамы каза болгон. Анда да парламент абалды талкуулап, өкмөт башчынын отставкасын талап кылышкан болчу. Учурда да абал өзгөргөн жок. Бул өкмөтүбүз ошондой чулганда окуя болуп атса, ок чыгып атса, чек арабыз бузулуп атса, элдин баары ыйлап көчөдө турса, бир жолу үн каткан жок өзүнүн пикирин айтып, же бир жолу ошол жерге барып кабаралган жок. Эми ошол талкуусуна да келбесе, бизге мындай өкмөттүн кереги барбы же жокпу? Мен өкмөттүн отставкасын талап кылам. Өкмөт башчы өзү келип ушул жерде туруш керек. Чек чейип ушул жерде отчет бериш керек болчу. Эртең дагы алдын алыш керек болчу. Жылда Баткенде чек арада боюнча чыр чыгат. Жылда эле ушинтип сооротуп коюшат. Эчтеке чечилген жок. Туура айтат. Өкмөттүн мындай эгер турдун болсо отставкасы каралыш керек деп. Баткен облусунда чек ара чыры аз келгенсип, Лейлек районунда сел жүрүп 55,276,000 сом чыгым алып келди. Ал эми Жалал Абад облусунда жаратылыш кырсыгынын кесепети эсептелип бүтө элек. Кырсыктын кесепети жогорку кеңеште талкууланып, өкмөт маалымат берүүдөн башка алгылыктуу кадамдарга бара элек. Келтирилген материалдык чыгым бүгүнкү күндө райондук ошол жарандык коргоо комиссиясынын эсептөөлөрүнүн негизинде 55,267,000 сомду түзүп атат. Мен баса белгилеп айтып кетким келет, буга чейин өзүнчө кырдаалдар министрлиги тарабынан аткарылган баягыл алдын алуу иштери, баягыл бетон куюлган тосмолор, андан сырткары габионный сеткалардын бардыгы кечээ суу катуу келгенде өзүнүн функциясын толук аткарды десем болот. Исфанага секундасына 150 куб селкелип 116 турак жайды каптаган. Анын ичинен 24 үйдүн ичине 92'синин короо жайына суу кирген. 5 социалдык мекеме жабыр тартты. Исфанадагы Алтын Бешик бала бакчасынын жер төлөсүнө суу толуп калган. Дагы 4 бала бакчанын короосуна суу кирген. 12 компаниянын короосун суу каптаган. Арасында пескоблок, айнек терезелерди чыгарган ишканалар, дүкөн жана дөңгөлөк желимдөө жайлары бар. 2 май күнү Лейлек районунун бир топ аймактарында мөндүр аралаш катуу жамгыр жаап сел жүрдү. Топон суу бир топ короолорду, үйлөрдү басып, райондогу 5 айыл таза суусуз калды. Жергиликтүү тургундар, айрым ишкерлик менен алек болгондор чыгымдарын эсептеп бүтө албай жатышат. Ага, бияк үйүм бул жагы ишканам да эмесики. Анан азыр пока эми канча ушер болгонун деле билбейбиз эми. Азыр пока бул ушундай эле жатат да эми. Муну азыр эсеп чыгарып эме кылып көрөбүз. Аскаров Баткендеги Исфана сайы былтыр эле оңдолуп, жээги бекемделгенин, бул иш убагында аткарылбаганда селдин кесепети мындан да оор болмок деп божомолдоп жатат. Айрым депутаттар өткөн жылы оңдолгон дамбанын 1 саатка туруштук бере албай сел агызып кеткенин сындашты. 85 метрлик курулган дамба 1 саатка да туруштук берген жок. Сапаты өтө начар болгон деп. Туурабы? Баткендеги сел каптаган жерге өзгөчө кырдаалдар министри барбай, өзгөчө кырдаал учурунда иш бөлмөсүндө отуруп алганы сынга алынды. Өкмөт элден кабар албаганы кемсинтүүгө тете дейт Жылдыз Жолдошова. Мына сел жүрдү Баткенде. Мен таң калтырганым болуптур, президент тиги убактысы тар экен. Көп иштерди чечип атыптыр. Бул түздөн түз өкмөттүн иши да. Же министр МЧС барып койгон жок. Же премьер-министр барып койгон жок да. Алар өгөй баладай өздөрүн жаман сезишти. Баткен облусунда чек ара чыры, жаратылыш кырсыктары көп катталгандыгына байланыштуу өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлүнө ыйгарым укукту көбүрөөк бериш керек деген сунуштар айтылууда. Ошондой эле чек арага аскерлердин санын арбытып,
Tajikistan менен тең ата сүйлөшүш керек деп эксперттер эскерчет. Сапар Акунбеков, Талант Рызов, Жумалык үчүн.